Кайрадан сиздердин алдыңыздарга кыргыз эл журтуна белгилүү куудул, алдыңыздарда Тынар Курманалиев. Ассалому алейкум, жердештер! Кол чабуулар кана? Куду ошондой. Рахмат. Кол чапкандардын алаканына гүл чыксын дагы, кол чаппагандардын алаканына куду ошондой болсун. Ким кол чаппаса, илайым бой өспөй калсын. Борончуга окшоп калгыла. Мынакей, бүгүн ушул Самаган досубуздун, ушул Нур тобунун 20 жылдык мааракесинде сиздер менен жүзмө жүз көрүшүп отурабыз. Ушундай мааракеде сиз ушундай жакшынакай маанайда сиздер менен биздерди жүз көрүштүрүп аткан ушул Самаган досубузга чыгармачылык ийгилик. Бүгүнкү концертке дагы бир жолу куш келипсиздер. Ассалому алейкум! А, болот экен го ушинтсе. Отурасыздар. Билетти алып коюп сүйлөгүнө жеттим деп. Кудайыма шүгүр, ушу Жалал Абадка келип сүйүнүп атам. Элдер байып калыптыр, жердештерибиз байып кетиптир, аябай жакшы байып кетипсиздер. Өткөндө Көк Артка бардым, Калмакырчын, Катыраңкы, Саты жака барсам, аяктагылар байып кетип, Ауди менен кой кайтарып жүрүшүптүр. Аны көрүп таң калып, Ачыга барсам, ачылык жердештерим Мерседес менен торпок издеп жүрөт го, Мерседес менен. Элдер байыптыр, тойлорду кылып атасыздар, 500-600 адамды чакырып той кылып атасыздар. Ошол тойдо кызмат кылганда көрүп атабыз, 500 адам чакырып, кире бериште туруп турат азыр, алыңыздар, келиңиздер. А мурда мындай эмес эле, мурда тойлор башкача болчу го. Мына жеңелерибиз отурат, акелерибиз. Мурда той ресторанда болбойт эле. Мурда той, келиңиздер, ушул жаш жылыңыздарды бир эсиңиздерге салып берейинчи. Мурда той ресторанда эмес, эшиктин алдында беден ооруп бүтүп эле, бедепаянын үстүндө болот эле го той. Мектептин завучун ортого салып жүрүп, эптеп парталарды сурап келет элек дагы, П формасында кылып тизет. Төргө партаны коюп туруп, килемди илет эле дагы. Азыр светомузыка менен жазылып турат го, ал кезде пахта менен жазылат эле. Куш бооңор бек болсун, Калмамат менен Калича. Шамал бир болуп өтүп кеткенден кийин Калмаматтын калы учуп кетип, Маматы калып калган. Тойго келгендер таң калат эле: «Эй, Калмаматтын чын аты Мамат турбайбы, биз Калмамат деп жүрө бердик». Шамал катуу болуп кетип, пахталар бузулуп калган. «Куш бооңор бек болсун» деген жазуу «Куш бээңер бок болсун» болуп жазылып калды сизге. Азыр 500 адамды чакырып, ресторандын кире беришинде туруп турат го, кириңиздер, алыңыздар, тамактан алыңыздар, салаттан жеңиздер деп. Ал кезде наоборот болчу: алгыла дегендин ордуна узун таякты көтөрүп бирөө кооруп турат эле ошол жерде. Жегиле дегендин ордуна кайра нары бери басып, «Качай, мойнуң үзүлгүр, могу Жүсүп баласы, мойнуң үзүлө турган жетимсиң сен» деп турат эле. Кичинекей балдар эле ошол кезде тойго барат элек, ушу чеккеде карап турат эле. Как раз ушундай маал болуп калат эле, ушу майка турсу үчүн эки тизең биригип, кичине үшүп калгансың. Ушундайынан майка тешилип кеткен, бечара элек болуп калган майкачан карап. Азыр столдун үстүндө кола, фанта, натуральный соктор турат го. Эсиңиздерде болсо керек, бөтөлкөдө Буратино деген лимонад болот эле. Ошону аңдыйт элек, чекеде аңдып турасың, кароолчу нары караганда шап уруп кетесиң го. Жанагы лимонадты уурдап алып, макан аралап миңде кетесиң. Уурдаганың бир бутылка лимонад, аркаңан 29 классташың кууп алган. Шатыр, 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 шатыр кетти макан аралап. Ошол жылы бир иши лимонадтын айынан бечара маканын ээси пай албай калат го, тебелеп таштагансың. Бир уртамдан тийсе тиет, тийбесе жок. Как будто тойгонсуп чыгып келет элең го, мындай көйкөлүп. Мына азыр тойлорду көрүп атабыз го. Азыркы үйлөнүп аткан балдардын досторунун кийген костюм шымдары 15-20 миң сомдук костюм шымдарды кийет азыркы үйлөнүп аткан баланын достору. Биздин кезибизде айылда эжекелерибиз турмушка чыкканда келет эле күйөө балдар. Бечара бир эле күйөө бала костюм шымчан келет эле. Ал да өзүнүкү эмес, ушу жездесиники болсо керек. Чоң келет, мына жеңдин ичинен кол ушунча эле көрүнүп калган. Билинип калбасын деп колду чыгарып туруп, мынтип мындай кылып туруп, жайып алат эле мындай кылып. Аркасынан күйөө баланын достору ээрчип алган адидастарды кийип, аркасынан ээрчип алышкан. Баланын достору адидас кийип келсе, кыздын подружкалары чыгат эле монтаналарды кийип алышып ошол жерде. Бир жака топко кетип аткан соң кетет эле бир команда болуп ээрчишип алып. Азыр 20 000, 30 000 долларлык машиналар менен ЗАГСка чыгып атат го, 40-50 машина менен. Ал кезде эсибизде, биз кичинекей кезибизде айылда ЗАГС болчу, Абдырөсүл аканын көк «Москвичи» менен бүтөт эле ЗАГС. Ал «Москвичтен» бир эшигин жапсаң, үч эшик ачылып кетет шараак киргизип. Багажга себетти салып туруп жапсаң, капот ачылып калат эле шаракка киргизип. Ошондой тойлор болот эле. Азыр мына жерде мына кечекелер отурасыздар. Мына жеңелерибиз отурасыздар. Балаңыздарга 2 ай мурда алып берген шымды азыр кий десеңер, кийбейт. Өлүп кетейин, кийбейт. Эскирип калды дейт. Мына биз өзүбүздөн улуу акелерибиздин кийимин, эскилерин кийип чоңойгонбуз. Өзүң 77-жылкы болсоң, кийип жүргөн шым 62-жылкы акаңдын шымы го. Бечара шым кийиле берип, кийиле берип, аркасы жуп-жука болуп, сүзүлүп, мәрли болуп калган. Сен уктап калгандан апаң бозой сүзүп алат ошо менен. 62-жылкы акаңан кийин дагы ортодо төрт акаң кийген баягы шымды. Ремень жок, мына жерден алюминий менен карматат эле, маткам ушул жерден карматат эле го. Шымдын замогу 67-жылкы акаң кийип жүргөндө бузулган боюнча калып кеткен. Жүрө бересиң жайдын күнү кенен сквозняк, шамал кирип чыгып. Главное, ысыбайсың. Байкуш шым аркасы жыртыла берип, көк жип менен тигилген, кызыл жип, кара жип, жашыл, ак. Кой кайтарып жүрүп айырып алгасын, сарысы менен илип-илип карматып койгонсуңар ар жерин. Такыр айланып кеткенде мындай болуп туруп түйүп койду го жип менен ошол жеримде. Ошентип чоңойгонбуз. Азыркы балдардыкы түшкө чейин туфли, түштөн кийин кроссовки кийишет. Биздин учурда кроссовки деген жок, резиновый өтүк бар эле го жетин. Резинка өтүк. Анын да бирөөсү күрөң, бирөөсү кара. Пайпак эмес, пайтама жок, жылаңайлак кийип алгансың резинка өтүктү. Резинка өтүк жылаңайлак кийгендер жакшы билет. 20 мүнөттөн кийин ичинде сыйгаланып каласың го, резинка өтүктүн ичинде турбай каласың. Бассаң, ордон буксовать алып каласың го. Дөңгө туруп алсаң, до конца алдыга кетип, буттун бармагы резинка өтүктүн учун дөңкө өтүп түртүп калат эле го. Ошентип алып сүйгөн кызыңа барасың. Сүйгөн кызың дагы айылдын башында жашайт. Сүйгөнүңө барасың. Кечки саат 10 болот, түнкү саат. Эшик кыйш деп ачылат. Сүйгөнүм экен деп сүйүнүп карай калсаң, жок, атасы чыгат эле. Майканын үстүнө костюмду жаап алып, путунда чоң калач, үйдөн чыгат дагы, үй менен сарайдын бурчуна. Аны сен көрүп турасың, бирок кайра кирип кетет. Саат 10:30 болот, эшик ачылат. Сүйүнүп кетип, сүйгөнүм экен деп карасаң, жок, шүңчүй бешинчи класста окуган сиңдиси жүгүрүп чыгат. Ал чыгып эле тепкичтин бияк бетине. Тепкичтин жаны чоң болуп сап-сары жер. Политический карта мира. Эртең менен чымындар коно албай 600 чымын айланып учуп турган болот ошол жерде. Чымындар да бир канатта учуп жүргөн болот. Бир канаты менен оозун жаап алган. Түнкү саат 11 болгондо сүйгөнүң чыгат. Азыркы балдар сүйгөн кыздарына кетип атып одеколон коюп барат го. Ал кезде одеколон жок. Яблоко деген шампунь бар эле. Чачты мындай мындай тартып коет элең. Баргандан кийин сүйгөн кызың менен сүйлөшүп турсаң, жамгыр жаа берсе, мындайынан шариктер ылдый карап кылдыренip. Сүйгөн кызың эмне болду? Башың үндөөсү аппак көбүк болуп кетет эле башың. Бечара сүйгөн кызың дагы сага сени келет деп жасанат байкуш. Эсиңиздерде болсо керек, жеңелер. Балет деген тональный крем бар эле го. Балет. Ал дагы цвети ак эмес, мындай молочный цвет болчу. Кара тору кыздарыбыз койбосо күрөң болуп калат эле го. Анан сүйгөнүң чыгат алдыңа. Сүйгөнүң алдыңа келгенде тилиң аркага кетип калат эле го. Эптеп өзүңү түздөп отуруп, анан сүйгөнүңө карап, эмне деп сөз башташыңды билбей, неудобный болуп. Неме, кошунаңар Арзыбек акелер жайлоого кеттиби дейсиң го. О Арзыбектин жайлоого кеткен кетпеген сенин кызыңа кандай тиешеси бар, сүйлөшө бер нарака. Тартынат элек да, уялат элек. Сүйгөн кызың алдыңан чыкканда өңүң бопбоз болуп, чачың өйдө туруп, жумон кыз болуп. Азыркы врачкалар балдар айтып коеюн. В общем, мындай үшүгүрүп кеткен да булардычы молодежь. Заряд деген отуруп калган, дохлый болуп калган. Азыркы жигиттер сүйлөшкөн кыздары, сүйгөн кыздары ушундай концерттерде келсе, бутун жигитинин үстүнө коюп, эмчек издеп аткан жаш балага окшоп, билекке чейин футболканын ичине тыгып койгон баланы. Эч бала билбейт го, берки өлүктөн эле бери карап отур дейсиң. Ушу биздин учурда сүйлөшкөн кызыңын билегине билегиң тийсе, тер чыгып кетет эле го любой жериңен. Мындай жанашып отурганда сүйгөн кызыңын тизесине тизең тийип кетсе, агып түшүп калат элең ошо отурган жериңен. Ошон үчүн жигиттерге айтарым: жигит болгула. Жаштар бир аз өзгөрүп калды го азыр. Мурда автобуска чыкканда аксакалдар чыгып келатса, биз ордубуздан тура калат элек. Азыр молодежь башка: аксакалдар чыгып келет, шап уктап калат, уктап калат, уктап атат, бирок автобус каерге барып токтошун билет. Ошон үчүн жаштарга айтарыбыз: улууга урмат көргөзөлү, кичүүгө ызат көргөзөлү. Бүгүнкү концертке дагы бир жолу куш келипсиздер. Бүгүнкү концертти колдон келишинче жакшынакай маанайда отуруп берип кетиңиздер. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Ассалам алейкум!